Wildberriesке 5000, 10 000 сом менен чыксам болобу? Wildberriesке аябай чыккым келе жатат, бирок акчам аз болуп жатат. Мистер Линин каталог проекти кандай болуп жатат деп мени көптөн бери көрүп жүргөн баарыңыздарга ысык салам. Эң башта баарыңыздарга чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем, себеби сиздердин жүрөгүңүздөрдүн ичинен ушул каталог болуп кетсин деп тилеп койгонуңуздар же колуңуздарды ачып дуба кылганыңыздардын берекети келип, мындай көрүнүп жатат деп ишеним менен айта алам. Себеби Кудайым буюрса, саналуу күндөрдөн кийин, мына видеону качан көрөсүздөр билбейм, бирок 1-сентябрдан баштап, Кудайым насип кылса, биздин каталог проектибиз ишке ашат, уже иштеп баштайт. Эгерде бул теманы күтүп жүргөн болсоңуздар, мен сиздерге эмнеси болсо дагы кыскача дагы бир түшүндүрүп кетейин. Билесиздер, Wildberriesке чыкканда бир канча этап бар. Булардын биринчиси аналитика, экинчиси закуп, үчүнчүсү отправка, төртүнчүсү фотосессия, бешинчиси продажа. Ортодо фулфилмент да бар, бирок примерно ушул этаптар бар. Биз каталог долбоор менен, өзүңүздөр да билгендей, ушул болдордун, ушул этаптардын баардыгын сиздерге мүмкүн болушунча чечип берип, сиздердин Wildberriesке чыгышыңыздарга максимально ылайыктуу шарт түзүп берели деп акыркы бир 5-6 айдан бери чуркап жүргөн керебизибиз. Жана айткандай, сиздердин дубаңыздардын берекети менен, Аллахтын колдоосу менен бул долбоор ишке ашканы калды. 1-сентябрдан баштап толук кандуу иштеп баштайт. Эмне кылдык, туугандар? Товарларды анализдедик, Кытайга бардык, поставщиктер менен сүйлөштүк, заводдор менен сүйлөштүк, ал жактан анча мынча бизге потенциально партнер боло турган адамдар менен сүйлөштүк. Кыргызстанга келдик, ал жактан бир аз иштерди иреттедик. Эми азыр Москвадабыз. Кудайым буюрса, Москвада склад ачып, бул жактын рыногун бир аз түшүнүп, системаны кургандын аркасынан иштеп жатабыз, чтобы 1-сентябрда толук кандуу иштеп кетиши үчүн. Сиздер дагы ушул проект менен иштейм десеңиздер, 1-сентябрга карап камдана бериңиздер. Буга чейин Wildberriesте иштеп көргөн болсоңуздар, опытыңыздар бар болсо, ИП ОсООңуздар бар болсо, смело 1-сентябрдан баштап кетсеңиздер болот. Ал эми мен аябай кызыгып атам, бирок Wildberriesке чыкканды билбейм, ошону үйрөтсөңөр десеңиздер, ага дагы биздин сунушубуз бар. Аябай ылайыктуу баада онлайн курстарыбыз бар, 1 айлык жана 3 айлык форматта. Ага дагы катышып, даяр болуп турсаңыздар болот. Курста документациядан баштап ушул каталог менен полноценно Wildberriesке чыгып иштеп кеткениңиздерге толук жете тургандай маалыматтар болот, түз эфирлер болот, кайтарым байланыштар болот, кураторлор болот. Иш кылып, сиздерге керектүү болгон баардык нерсе бар. Ансыз деле социалдык тармактарда көптөн бери мени көрүп келе жаткандар билет, что ооба, мен албетте бизнес кылуу максатында жүрөм, бирок менин кылган бизнесим бир гана акча таап келген бизнес эмес, ошонун жанында биздин мекендештерге, башкаларга дагы пайдалуу болсо, канчалык биздин кардарлар бай болсо, ошончолук биз бай болобуз деген философия менен кылып келе жатабыз. Үмүт кылам, ушул проекттен сиздер дагы Wildberriesке чыгып, бул жактан өзүңүздөрдүн брендиңиздерди, өзүңүздөрдүн соодаңыздарды куруп кетесиздер деген үмүтүм бар. Бул жактан скриншоттон деле көрсөтө турган болсок, туугандар, ассистентке кире турган болсок, ассистентте жогору жакта каталог деген жер бар. Каталогдун ичине баса турган болсок, бул жакта азыр төрт сүрөт чыкты, бирок бул төрт сүрөт пока что тестовый, себеби бүгүн 23-август, бир жума убактыбыз бар. Бир жуманын ичинде бул жакта, Кудайым буюрса, толтура товарлардын сүрөттөрү болот. Кылышыңыздар керек болгон нерсе: кааласаңыздар, бул жактагы товарлардын баардыгынын сүрөтүнү, кааласаңыздар, өзүңүздөргө жаккан сүрөттөр, товарлардын сүрөттөрүн просто скачать этесиздер. Бул товарлар бизде болот в наличии. Мисалы дейли, сиздерге могул аш такта кызыктуу болуп атат. Киресиздер, кирип туруп, могул жерде скачать дегенди басканыңыздарда, бул товардын сүрөттөрү жогорку деңгээлде тартылган жана жогорку сапаттагы жакшы сүрөттөр болот. Ушул сүрөттөрдү компьютериңиздерге эле просто скачать этесиздер дагы, Фотошоптон өзүңүздөр жакшылап инфографикасын жасап, жакшылап даярдап, Wildberries деген магазиниңиздерге FBS системасы аркылуу чыгарасыздар. Менде бул товар бар, баасы боюнча. Качан гана бул товарга сиздерге заказ түшө турган болсо, мисалы, бул товарга бүгүн жүктөдүңүздөр, 2 күндөн кийин төрт заказ түштү. Төрттү басасыздар да, в корзину дейсиздер. Корзинада төрт болуп калды. Бул жака кирип, могул төртөө турат го, перейти к оплате дегенди басасыздар дагы, бул жерден бул товардын штрих коддорун жүктөп коесуздар, себеби биздин фулфилмент сиздердин товарыңыздардын штрих коддорун чаптап туруп, складка киргизип бериш керек. Баскандан кийин перейти к оплатени басасыздар, бул жакта басасыздар. Басканыңыздарда азыр эми штрих коддору жүктөлө элек деп туруп неме болбой атат, бирок логикасын түшүндүңүздөр. Штрих коддорду чаптап туруп, бизден сатып алып койсоңуздар, биздин фулфилмент, биздин сотрудниктер товардын штрих коддорун чаптап, Wildberriesке сиздердин атыңыздарга киргизип берет. Кылышыңыздар керек болгон нерсе просто үйдө эле отуруп, жылуу желпи эле, күн дагы сууп баратат, просто иштешиңиздер керек болот. Wildberriesке кантип чыкканын билбесеңиздер, менин чын жүрөктөн сунушум: 10 000, 20 сом, 20 000 сомдон качпаңыздар, обучение алыңыздар. Бул обучение бүткөнгө чейин эле сиздердин төлөгөн акчаңыздарды актап коет, себеби каталог менен кантип иштейбиз, Wildberries менен кантип чыгабыз, полный сиздерге үйрөтүп беребиз. Жыйынтыгында сиздер бизнес үйрөнүп каласыздар. Wildberriesте да шарттар барган сайын татаалдашып баратат, ошондуктан батыраак аракетиңиздерди кылыңыздар. 2 жылдан кийин, 3 жылдан кийин азыркыдай жакшы шарттар болбой калышы толук ыктымал, Амазондо болгондой эле. А бирок азыр убакыты, сааты болгондо да сиздерге процент выкупасы жогору болгон, сезону өтүп кетпеген аябай жакшы товарларды тандадык, тандап дагы жатабыз. Аракетиңиздерди кылыңыздар, экрандагы номерлер аркылуу же төмөндөгү шилтеме аркылуу биз менен байланышып, обучение алам дегендер обучениеге катталыңыздар. Ал эми жөн эле каталогко катталам дегендер болсо, 1-сентябрдан баштап каталогко катталыңыздар. Баарыңыздарды күтөбүз. Бизди колдоп турганыңыздар үчүн, бизге дуба кылып турганыңыздар үчүн, Мистер Линин проекти болуп кетсин деп тилегениңиздер үчүн сиздерге чын жүрөктөн дагы бир жолу рахмат айтам. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, Аллага аманат болуңуздар.